Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттын Кара Турпак деген айылындабыз. Ноокаттын центрине жакын жайгашкан Кара Турпак айылынан сиздерге ушул Абдумуталдин кулундуу чоң бээ менен мына аркадагы былтыркы 1 жашар тай экен, достор. Сиздерге бир сатууга чыгып турат. Бир толук маалыматын жеткизели, эгерде жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Сиздерге ушу байланган жеринен, энесин жана ошондой мына былтыркы тай экен, көрсөтүүнү баштайбыз. Мутал, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандай? Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, рахмат. Иштер жакшыбы? Жакшы. Өзүңүз? Мутал бай, мынау эне бала экен, а? Эне бала экен. Эне бала. Ошондо мынау канчанчы баласы болот мына бээнин? Экинчи баласы, ака. Экинчи баласы болот. Ооба. Бээ ошондо быйыл кысыр болдубу же туудубу? Тууду өзү, тууп, туккан күнү өлүп калды да, ака. А, кулунун өлтүрүп алдыбы, а? Өлтүрүп алдык. Бээ өзү кандай эми, породасы? Порода Россияда, ака. Россиядан келген, а? Ооба. Бою деле бойлуу экен, а? 1,60 канча? 65ке барат. 1,65ке барабы? Ооба, барат. Мындай жакын эле туугандыгынан бир аз отары. Өлүп калды. Бул азыр кысыраса күйүнүп атат, ака. А, күүгө келип баштадыбы, а? Ооба. Мына былтыркы тайы. Былтыр бир тай, 1 жашар болду. 1 жашар болду. Ооба. Бирок күчтүү айгырдан токтогон экен, а? Мойну башы узун. Мына кара кашка бээнин баасын айтып, андан кийин тайга өтөлү, кандай дейсиң, Мутал? Башында калды. Канча дейбиз эми баасын? Бул, ака, жакын эле коебуз, акча керек болуп атат, ака. 2,5 миң доллар коебуз, ака. 2,5 миң доллар болгондо ошо 220 000 болот экен, а? 220 000 сом кеми бар экен. Анан дагы соодалашсаңыздар түшүп берет. Мисалы, келиштирип бааны айтты. Мисалы, ушу бээни бери кандай буруп койсоң, кандай болот, бир алдыларын көрсөтүп койсок, а? Мисалы, өзү дагы бойлуу бала дагы көп нерсени мындай жетелей бербейт, чындап айтсам. А, Митал, а? Көп нерсе сен жанында кичине көрүнөт. Токтоп турчу, болду, болду, болду. Анакей. Ана, достор, бээнин бир сындуусун, анан туяктарын дагы бир көрүп койсоңуздар болот экен. 2500 доллар дедик, а? Ооба. Баасын. Болду, байлап кое бер, Митал, местосуна. 2500 доллар кеми бар, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Дагы айтылган баасынан кем болот. Ошо деп койчу. Жаныбар. Ден соолугу, жебичи жакшы, Митал, а, бээнин? Баары жакшы, а? 1 жашар дедикпи? 1 жашар, ака. Мына апрелде 1 жашар болду. Болду, ака. 1 жашар болду да. 1 ай, 1-2 ай эми өлдү. 1 жашар болду, машалла. Машалла, мынакей. Бою канча чыгат? Энесинен бир аз кичинерээк экен, а? Бою билбейм, чыгат. 1,55 плюс чыгат да, ака. 1,55 таза чыгып берсин деген, а? Жебичи кандай, жебичи? Жебиш, ака, совсем эле. Жебичинде айып жок. Вообще айып жок, ака. Бир баш жейт. Так, бою, туяктарын бир жакындан көрүп коелу. Боюн 1,55 дедик, а? Кашкалар. Мойну башы узун. Алды жагынан дагы көрсөтөлү. Токтоп ушундай. Өспүрүм, машалла, жакшы экен, достор. Дагы бир жанынан келип сындап көрүп алсаңыздар болот экен. Көкүрөк мүчөнү көрүңүздөр, туяктарын көрүп коюңуздар бир. Митал, бир энчи баа өспүрүм экен. Баасын айтып экен бир келиштирип. Муну, ака, жакын эле айтабыз, ака, буну. 2000 доллар, ака. 2000 доллар. Алган адам бир энчи кылып алсын, а? Рахмат айтып, бир ат кылып энчи кылсын, ака. Энчи кылсын, а? Жакшы. Митал, анда ушул экөө элеби бүгүнкү? Ооба. Экөө эле, а? Ооба. Анда чыгарып жыйынтыктайлык, а? Достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.